Ассалам алейкум! Сиздердин суранычыңар боюнча бүгүн электр жабдыктарын тарта кетейин дедим. Баткен базары, 22-контейнер. Подписаться баскычын басыңыздар, каналды колдойбуз. Анда эмесе мына лобзиктен баштайбыз. Баткен базар, 22-контейнер, биринчи проход. Так, лобзиктер сурап аткан биякта бирөө. Мисалы, могу ТХ дейт, 3600 сом экен. Могу 5000 сом экен. Лея Краун 3800 сом экен. Момундай фендер бар экен, Родекс, по моему, Родекс Турция болуш керек эле. Вот. 200 вольт дейт. Кичинекей шуруповерттор, компактный. Так, могулар дрельдер экен. Могу дрель перфоратор болуп кетет да же просто дрельби? А, үстүңкүлөр э? Дрель перфоратор менен болсо, алтын. Асты дрель экен э. 2500 сомдон өйдө кетет экен. Теха, Вихрь, ТХ, Рубин, Ураган. Так, а үстүңкүлөрдүн баасы канчадан? Булардын баасы 2500 сомдон 3500. 2,5дан 3500ге чейин. Так, бул жерде батарейкасы менен болгарка экен, 2 вольт, Бош, Девальт, Родекс. Эң үстү 5500 сомдон экен. Могу батарейкасы менен болгаркаларчы канча саат иштеп берет? 20 мүнөттөн ашыгыраак иштей албайт. 20 мүнөттөн. Постоянно иштесе, анан үзүп иштесе, 1 саат, 2 саат. 1 саат, 2 саат иштейт э, үзүп иштесе. Ошондо баасы канчадан канчага чейин булар? Баасы 4000ден 7000ге чейин. 4000ден 7000 сомго чейин. Отправка кызматы каралган. Мен силерге аягында номерин таштап коем. Любой ушул жерде көрүп турган товарыңарды скриншот кылып, сатуучуга кайрылсаңар, жиберет силерге. Так, бул жерде болгаркалар, уже электр болгаркалар экен, кичирээк. А бул жерде уже чоң болгаркалар. Мынакей, бир болгарканын ассортименти абдан көп экен, почти 30дай түрү бар экен. Могу электро болгаркаларчы канчадан канчага чейин? Электро болгаркалардын баасы 3000 сомдон 3000ден чейин, 180диктери. 4,5га чейин э, самый мощный э? 230тары кымбатыраак болот. 230 могулар да ошондо э. Так, вот так шуруповерттер. А могу жерде мини трансбой бар экен, 3800 сом, батарейка менен. Родекс шуруповерт 5300 сом, Родекс 4700 сом, 21 вольт. Краун, Деко, ар бирөөнү сурабай эле коеюн, эми приблизительный бааларын айтып атам. Момундай секатор окшойт, секатор бар экен, Родекс. Так, дальше бияка өттүк. Пила. Мастерлер билет болуш керек. Могу баалары, мисалы, могу 16 500 сом экен, тоже 16 500. Вордкрафт, Рольф 17 500, мощностуна жараша. Могу болсо 7900 экен, торцовочная пила дейт. Так, и бул жерде мына Рольф деген бар экен, кичине кичирээк экен. Так, насостор, насостун түрлөрү как раз азыркы сезонго ылайык керектүү нерсе. Вот такие я вам там отправил. 6500 сом дейт мына могу. Могу кичирээги 7000 сом дейт. Так, биякта уже перфораторлор. Мынакей, чоңураак перфораторлор экен, 6500 сом дейт. TH оригинал дейт. Мынау Теха 6300 сом экен. Так, лайктан басып, каналга катталабыз. Так, могу дагы эмне, насос болуш керек, 4300 сом дейт, чоңу, эң чоңу экен. Кичирээктердин баасы жок экен, биякта көрсөтүлбөптүр. Так, могу суунун насосу го дейм бул дагы, суунун насосу могулар, 3100 сом экен. Так, фуганок 4900 сом, болгаркалар 3300, уже Деко деген фирма экен, и бияк 5500 сом. А могулар эмне эле? А, потолоктун жана освещенияны кылганбы? Могу диодный лампаларды өзү коюп чыккан эме экен да же? 6000 сом дейт. Так, биякта уже фирма Эртер Макс, по моему, турецкий фирма болуш керек. Мына могу 12 400 дейт, 8600, фуганок 5000 сом, перфоратор 8200, пчелка 9900, лобзик 6000 сом, кичинекей эмелер, шуруповерттор 3700. Так, могу жерде пчелкалар бар экен. Ассортимент аябай чоң, кичинекей пчелкадан баштап чоң пчелкаларга чейин. Точилкалар канча турат, точилкалар? 2,5 миңге барат. 2500кө мынакей, и андан өйдө кетет экен. Так, мынакей, Баткен базары, проход 1, 22-контейнер. Отправка кызматы бар, любой электротоварлар. Номерин таштап коем. Лайк, подписка каналга. Мынакей, сварочный аппараттарды көрсөтүп кетейин бир сыйра. 12 500 баасы, 8300 мынау Эртер Макс. Мынау мощныйраак экен уже, Родекс 15 000 сом экен. Танкер дейт, 17 000 сом мынау. Бул Родекс 24 000, 17 000, и кичинекей минилер 7000 сом, Рольф сварочный аппарат, Питер 7800. Момундай компактный кичинекей аппарат бар экен сварочный. Могу кичинекей канча сварка? 5000 сом экен, э. А могу маска жана хамелеондор да? Миллиондор 800. 800 сом экен хамелеон маскалар. А могу компрессорлорчу канчадан? Компрессорлор 7500ден 18, 19 миңге чейин. 7,5дан 19 миңге чейин. Литражына жараша, э? Ооба. Литрине жараша. 7,5дан 19 миңге чейин. Вот так вот. И биякта уже мына тепловой пушкалар турат. Азыркы сезонго керектелүү нерселер. Так, электропилалар. Мынакей, тетяк Кулиев көчөсү, главный вход Баткенден киргенде эле, 22-контейнер мынакей. Чоң электропушкалар. Вот мини обзор, туугандар. Эмне керектүү нерсе менен керектүү нерсеге кайрыла берсеңер болот. Так, могу отбойный молоток экен. 11 000 сом, 10 000 сом. И дальше уже кете берет экен. Фирмасына жараша, мощностуна жараша. Вот так. Всем салам. Кийинки чыгарылышка чейин.